يا رب العالمين. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم. Аллахым, мүрзөлөрүн кенен сыйлуу кылгын, يا رب العالمين. ولا ضالا إلا هديت. Аллахым, бир да адашкан бенде калтырбастан хидаят бергин, يا رب العالمين. ولا مظلوما إلا نصرت. ولا مظلوما إلا نصرت. Аллахым, бир да укугу тепселген мазлум бенде калтырбастан мазлумдарга өзүң жардам бергин, يا رب العالمين. ولا مظلوما إلا نصرت. Аллахым, бир да мазлум бенде калтырбастан мазлумдарга жардам бергин. Аллахым, жер бетинде Раббым Аллах, пайгамбарым Мухаммад, диним ислам, китебим Куран деп ыйман жолунда, Куран жолунда жүргөн үчүн укугу тепселген мазлумдарга жардам бергин. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. Аллахым, ислам диниге күч кубат бергин. Мусулмандарды сыйлуу кылгын, кор кылбагын. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. Аллахым, биздин саныбызды көбөйткүн, кемейтпегин. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. Аллахым, бизди сыйлуу кылгын, кор кылбагын, يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي. Аллахым, өткөн күнөөлөрүбүздү кечиргин, калган күндөрүбүздү оңдогун, يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا. Аллахым, ашкере кылган, купуя кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин. اللهم اغفر لنا ما نعلم وما لا نعلم. Аллахым, билип кылган, билбей кылган күнөөбүздү кечиргин. Аллахым, билип кылган, билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин, يا رب العالمين. اللهم أحينا على سنة نبينا. اللهم أحينا على سنة نبينا وأمتنا على ملة حبيبنا. Аллахым, жашоодо пайгамбар көрсөткөн жол менен жашоо насип эткин. Өткөндө пайгамбарга үммет болуп өтүүнү насип эткин, يا رب العالمين. وأدخلنا الجنة بشفاعة حبيبنا. Сүйүктүү пайгамбардын шафааты менен бейишке кирүү насип эткин, يا رب العالمين. Жараткан Аллам, туткан орозолорубузду, окуган Курандарды кыяматта бизге шафаатчы кылгын, يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة. Аллахым, өлүм келбестен мурда баарыбызга тобо кылуу насип эткин. Тоболорубузду кабыл кылгын, يا رب العالمين. وعند الموت كلمة الشهادة. Аллахым, өлөр кезде أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله калимаи шахада менен жан таслим кылуу насип эткин. وبعد الموت جنة. وبعد الموت جنة. Өлүмдөн кийин бейиш насип кылгын, يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا. Аллахым, биздин күнөөбүздү кечиргин. Ата энелерибиздин күнөөсүн кечиргин. Ар бир ыймандуу эркектин күнөөсүн кечиргин. والمسلمين والمسلمات. Мусулман эркектердин, мусулман аялдардын күнөөсүн кечиргин. الأحياء منهم والأموات. Тирүүлөрдү кечиргин, өткөндөрдү кечиргин. Тирүүлөргө хидаят, туура багыт бергин. Өткөндөрдү, Аллахым, өз рахматыңа алгын, يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. Аллахым, өзүңдүн барлыгыңа, бирлигиңе, пайгамбарды хак пайгамбар ыйман келтирип, иман менен өтүп кеткен момун мусулмандардын катарында алакан жай бата кылган жамаатыбыздан, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен, Кыргызстан элиден, мусулмандардан дуа үмүт кылып өтүп кеткен ар бир момун мусулмандарды өз рахматыңа алгын, يا رب العالمين. Алардын катарында айрыкча алакан жай бата кылып жаткан жамааттан дуа үмүт кылып өтүп кеткен маркумдарды өз рахматыңа алгын. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткендердин мүрзөсүн кенен сыйлуу кылгын, يا رب العالمين. اللهم نور قبورهم. اللهم نور قبورهم. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткендердин мүрзөсүн нурдуу кылгын, يا رب العالمين. ووسع مدخلهم. ووسع مدخلهم. Жаткан жерлерин кенен кылгын, يا رب العالمين. Аллахым, жаткан жерин кенен кылгын, يا رب العالمين. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен маркумдардын мүрзөсүн бейиштин бакчалардан бир бакча кылгын. ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النار. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткендердин мүрзөсүн дозоктун терең чуңкурдан чуңкур кылбагын, يا رب العالمين. Аллахым, бизден дуа үмүт кылган ооруларга шыпа бергин, يا رب العالمين. Өткөндөрдү өз рахматыңа алгын, يا رب العالمين. Ооруканада, үйлөрүндө, бейтапканада жаткан ооруларга шыпа берген. Элибизден, жерибизден, Аллахым, бул акыркы болуп жаткан вирустарды жок кылгын, يا رب العالمين. Ооруларга шыпа бергин, يا رب العالمين. Жараткан Аллахым, өзүңдөн жалбарып суранарым, дуаларыбызды кабыл кылгын. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. Аллахым, сен кечиримдүүсүң, кечиргенди жакшы көрөсүң, бизди кечиргин, يا رب العالمين. Аллахым, бул бенделериң, Аллахым, сенин сүйүктүү бенделериң, ыхластуу бенделериң мени дуа кылгын деп, Аллахым, мен дуа кылып жатам, Аллахым, булардын амин деген дуаларынын берекеси менен дуаларыбызды кабыл кылгын, يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. Аллахым, ыйык Рамазан айынын кечесинде, кадыр түндө өзүңдөн жалбарып суранарым. Биздин денебизди, ата энелерибиздин денелерин дозоктон куткаргын. اللهم اعتق رقابنا ورقاب أجدادنا وجداتنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, чоң ата, чоң энелерибиздин, тайэне, тайталарыбыздын денесин дозоктон куткаргын. اللهم اعتق رقابنا ورقاب أولادنا وبناتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب أولادنا وبناتنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, балдарыбыздын, кыздарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын. Аллахым, ыйык Рамазан айынын кечесинде, Кадыр түндө дубаларды кабыл кыласың, я Раббал аламин. Аллахым, бул кечеде биздин денебизди, балдарыбыздын, кыздарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын. اللهم اعتق رقابنا ورقاب إخواننا وأخواتنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, агай инилерибиздин, эже карындаштарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын. اللهم اعتق رقابنا ورقاب أصدقائنا وأقربائنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, жакындарыбыздын, досторубуздун денелерин дозоктон куткаргын. Аллахым, бизге илим берген, Куран жолун көрсөткөн, шарият жолун көрсөткөн устаздарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын, я Раббал аламин. Аллахым, устаздарыбызды дозоктон куткаргын, я Раббал аламин. Устаздарыбыздын мүрзөсүн нурдуу кылгын, жаткан жерлерин бейиштин бакчаларынан бир бакча кылгын, я Раббал аламин. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. Аллахым, өзүңдүн барлыгыңа, бирлигиңе, пайгамбардын хак пайгамбарга ыйман келтирип, иман менен өтүп кеткен момун мусулмандардын катарында бүгүн артынан дуа кыла турган жок, дуа үмүттө жаткан маркумдарды өз рахматыңа алгын, мүрзөлөрүн кенен кылгын, нурдуу кылгын, я Раббал аламин. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен досторумдун мүрзөсүн кенен кылгын, нурдуу кылгын, я Раббал аламин. Аллахым, досторум мүрзөлөрүн кенен кылгын, нурдуу кылгын, я Раббал аламин. Өтүп кеткен Ороз досубуздун, Өткүр досубуздун, я Раббал аламин, мүрзөлөрүн кенен кылгын, я Раббал аламин. Жаткан жерин бейиштин бакчаларынан бир бакча кылгын, я Раббал аламин. Жараткан Аллахым, бир күн биздин да күнүбүз бүтүп, өлүктөрдүн катарына бара турган күнүбүздө бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه. Аллахым, бир күн биздин да денебизден жаныбыз кетип, жан таслим кылар күнүбүздө бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Аллахым, жан таслим кылган кезде өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Оңой жан таслим кылуу насип эткин, я Раббал аламин. اللهم ارحمنا إذا غسلونا. اللهم ارحمنا إذا غسلونا. Аллахым, биздин мусулман бир туугандарыбыз жаназа үчүн сууга алган кезде, денебизде жаныбыз жок, денебиз суудун ысыктыгын, муздактыгын сезбей калган кезде, Аллахым, бизди гусул кылдырган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. اللهم ارحمنا إذا كفنونا. اللهم ارحمنا إذا كفنونا. Аллахым, кепинге оролгон күнүбүздө бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Аллахым, түрдүү кооз кийим эмес, ак кепинге оролгон күнүбүздө бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. اللهم ارحمنا إذا صلي علينا الجنازة. Аллахым, биз намаз окубастан бизге жаназа окулган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Аллахым, бизге жаназа окулган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق. Аллахым, мусулмандардын мүрүнө көтөрүлүп, мүрзөнү көздөй жол алган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Аллахым, түрдүү унааларда эмес, табытка салынып, мүрзөнү көздөй жол алган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. اللهم ارحمنا إذا صرنا تحت التراب وحدنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا تحت التراب وحدنا يا رب العالمين. Аллахым, топурактын астында жалгыз калган кезибизде, караңгы көрдө жалгыз калган кезибизде бизди өз рахматыңа алгын, мүрзөлөрүбүздү нурдуу кылгын, я Раббал аламин, кенен кылгын, я Раббал аламин. Жараткан, Мункар ва Накир келип суроо салган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Мункар ва Накир келип биздин улутубузду, уругубузду же мансабыбызды сурабастан, Раббың ким, пайгамбарың ким, диниң кайсы деп суроо салган кезде, Аллахым, Мункар ва Накирдин суроуна لا إله إلا الله محمد رسول الله калимеси менен, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله шахада келимеси менен жооп берүүнү насип эткин, я Раббал аламин. Мүрзөбүздү кенен кылгын, я Раббал аламин. Бизди көр азабынан сактагын, акырет азабынан сактагын. Кыяматта пайгамбарды бизге шафаатчы кылгын, туткан орозолордун шафаатын насип кылгын, хатми Курандарды шафаатчы кылгын, я Раббал аламин. Кереметтүү Куранды шафаатчы кылгын, я Раббал аламин. Аллахым, ыйык Кадыр түнүндө өзүңдөн жалбарып суранарым, өзүм үчүн арзыбаган байлык, бийлик, мансап сурабаймын. Аллахым, элиме бекем ыйман бергин, Кыргызстан элине бекем ыйман бергин, я Раббал аламин. Аллахым, элибизди, жерибизди асмандан, жерден келген апаттардан сактагын, бөлүнүп жарылуудан сактагын, жерлерге, улуттарга, урууларга бөлүнүүдөн сактагын, я Раббал аламин. Элибизге биримдик бергин, я Раббал аламин. Аллахым, элибизди, жерибизди асмандан, жерден келген апаттардан сактагын, я Раббал аламин. Жаман илдеттерден сактагын, я Раббал аламин. Ооруларга шипа бергин, я Раббал аламин. Жараткан Аллам, өзүңдөн жалбарып суранарым. Башчыларга туура багыт бергин, инсаф бергин, ыйман бергин, тавфик бергин, ак жолду ак көрсөтүп, ак жолдо жүрүү насип эткин. Арам жолду арам көрсөтүп, арам жолдон, арам ниеттүүлөрдөн, арам кеңештерден сактагын, я раббал аламин. Аллахым, журт башчыларга, саясатчыларга да ыйман бергин, туура багыт бергин, я раббал аламин. Элге, жерге адилеттүү, ак кызмат кылууларын насип эткин, я раббал аламин. Жараткан Аллам, өзүңдөн жалбарып суранарым, бөтөн элде, бөтөн жерде, кайсы жерде болбосун, жер жүзүндө эли жеримди багам деп, бала чакамды, үй бүлөмдү багам деп, өзүмдүн турмушумду оңдоюн деп жүргөн бир туугандарым, Аллах Таала сапарыны бекатар кылгын, сапарларыны байсалдуу кылгын, я раббал аламин. Кесиптерине береке бергин, я раббал аламин. Халал рызкы бергин, я раббал аламин. Рызкыларына береке бергин, я раббал аламин. Аллахым, тапкандарын өзүң ыраазы болгон жолго иштетип насип эткин. Жаман сөздөн сактагын, жаман көздөн сактагын, кырсык апаттардан сактагын, оорулардан сактагын, я раббал аламин. Жараткан Аллахым, өзүң кереметтүү Куранда: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. Эгер бенделерим мени сураса, мен аларга жакынмын, дуа кылгандардын дубасына жооп берем дегенсиң. Аллахым, сен убадаңда бекемсиң. Аллахым, убадаңда бекемсиң. Убадаңа ишенип, таянып, Аллахым, биз дуа кылдык. Аллахым, биздин дубаларды кабыл кылгын, я раббал аламин. Аллахым, өзүмдүн күнөөлөрүмдү мойнума аламын, я раббал аламин. Аллахым, мен бир күнөөкөр бендемин, я раббал аламин. Бирок мени менен бирге амин деп турган, Аллахым, такыбадар, салих, өзүңө сүйүктүү бенделериңдин урматына, я раббал аламин, дубаларыбызды кабыл кылгын, я раббал аламин. Жараткан Аллахым, өзүңдүн сүйүүңдү насип эт, өзүңдү сүйгөндөрдү сүйүү насип эт, пайгамбарды сүйүүнү насип эт, пайгамбар алейхисаламды сүйгөндөрдү сүйүү насип эт. Аллахым, бизди, бала чакабызды кереметтүү Куранга, пайгамбарга, пайгамбардын сүннөтүнө кызматкер кылгын, я раббал аламин. Аллахым, бизди кереметтүү Куранга, сүннөткө кызматкер кылгын, я раббал аламин. Сүйлөгөн сөзүбүздө, жасаган ишибизде, Аллахым, бизге ыхласты насип эткин, я раббал аламин. Аллахым, Рамазан айындагы бардык ибадаттарыбызды кабыл кылгын. Аллахым, мени угуп жаткан бенделер угуучу бенделерин кылгын, уккан аят, хадиске амал насип эткин. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Аллахым, бул жамаатты, түз эфирде угуп жаткан жамаатыбызды өзүңдүн рахматыңа бөлөнгөн, Кадыр кечесинин берекесине жеткен, Кадыр кечесинин берекесине жеткен, дубалары кабыл болунган бенделерден кылгын, я раббал аламин. Рахматыңа бөлөнгөн, рахматыңа төшөлгөн, рахматыңа татыктуу бенделерден кылгын. Аллахым, бул жерден чыгып ажыраган кезде, Аллахым, буларды шайтандын азгырган күнөөлөрдөн сактагын, я раббал аламин. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан. Аллахым, баарыбызга бул дүйнөнүн жакшылыгын бергин, акыреттин жакшылыгын бергин, кыяматта баарыбызды дозок отунан сактагын, я раббал аламин. Жараткан Аллахым, балдарыбызга ыйман бергин, инсаф бергин, тавфик бергин, туура багыт бергин, я раббал аламин. Жараткан Аллахым, балдарыбызга ыйман бергин, инсаф бергин, тавфик бергин, туура багыт бергин, я раббал аламин. Аллахым, түрдүү күнөөлөрдүн жолунда, атың өчкүр арактан кутула албай жүргөндөргө инсаф бергин, тавфик бергин, я раббал аламин. Атың өчкүр арактан алыс кылгын, я раббал аламин. Аракка эмес, өзүңө кул кылгын бенделерди, я раббал аламин. Жараткан Аллахым, үй бүлөсүн бакпастан, атың өчкүр аракка кул болуп жүргөн инсандарга инсаф бергин, тавфик бергин, туура багыт бергин, үйлөрүнө бакыт таалай бергин, я раббал аламин. Аллахым, перзенттин жытына жетпестен, Аллахым, мага перзент берсе экен деп дуа кылган инсандарга, Аллахым, салих, өзүң сүйгөн, өзүңдүн диниңе, пайгамбардын сүннөтүнө кызмат кыла турган, өзүң жана пайгамбар сүйө турган, пайгамбар сыймыктана турган жакшынакай салих перзенттерди бергин, я раббал аламин. Аллахым, бала чакасы ооруп жаткандарга ооруларга шыпа бергин, ата энелерге узун өмүр бергин, өткөндөрдүн өз рахматыңа алгын, я раббал аламин. Тирүүлөргө узун өмүр бергин, я раббал аламин. Ата энесин какшатып, ата энени сыйлабай жүргөн инсандарга, Аллахым, туура багыт бергин, хидаят бергин. Жараткан Аллахым, дубаларыбызды кабыл кылгын, я раббал аламин. Аллахым, өзүң кереметтүү Куранда: Раббыңар айтты, дуа кылгыла, дуаңарды кабыл кылам дегенсин. Аллахым, биздин дубаларды кабыл кылгын, я раббал аламин. Жараткан Аллахым, Кадыр кечесинде дубаларыбызды кабыл кылгын. Аллахумма иннака афуун тухиббул афва фа'фу анна. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.